Биз Бишкектебиз, туугандар. Бишкекте Фрунзе совхозунда турабыз, туугандар. Ушул жерде мындай агабыздын көрктүү аттары бар экен, туугандар. Сындуу эки аты чыгат бүгүн. Ошолорду бир чекеден тартып баштадык. Анда эмесе биз менен болуп туруңуздар. Азыр маалыматын толук алып бергенге аракет кылайлы. Мындай түсү ала болгон чөөкөр ат экен, туугандар. Ассаламу алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Бунун маалыматын береличи элдерге. Породасы кандай, породасы? Мунун породасы, атасы Польша болгон экен, энеси дончак бие. Энеси дончак, атасы Польша. Атасы Польша. А, аргын экен да. Чүйдүн жылкысы. Чүйдүн жылкысыбы? Чүйдүн жылкысы. Ушул жерде туулуп өскөн, а? Ушул жерде туулуп өскөн. Жакшы. Жашы канчада, жашы? Жашы 3 асый болду. Быйыл 3 асый. 3 асый. Жакшы. Мына тишин көргөзсөк болобу экен, а? Болот. Бир токтоңузчу, мен өзүм аракет кылып көрөйүн, так. Ай. Мына тиши. Так. Болду, көрүндү. Көрүндү. Болду, 3 асый экен да, а? 3 асый. 3 асый, туугандар, мындай жылкы экен. Немеси, боюнун бийиктиги канча болуп калат экен примерно? Боюнун бийиктиги 1.68. 1.68, даана чыгат, а? Так, жакшы, 1.68. Мындай узатасынан келген, моюндары уже жоон өрүп калыптыр экен. Мындай негизи жоон жолпу жылкы экен, а? Моюндан эле билинип турат, мына дончак каны бар окшойт ушу. Дончак, энеси дончак. Энеси, канында дончак бар экени моюндан билинип турат. Мына көкүрөктөрүн көрүңүздөр, туугандар, өтө кенен экен көкүрөктөрү. Бутунда жаракат паракаты жок, а? Ошо буту колу таптаза, буту колунда жок. А, мына. Буту колу, ичип жеши, ден соолугуна гарантия. А, жакшы, ден соолугу таза экен, туугандар, мындай жоош элеби? Жоош, токуганга, мингенге, такага. Такага турушу кандай экен, жоош эле, а, мындай? Жоош, такага баары жоош. Кармап коеюнчу, бир бутун көрөйлү. Такага жоош, баары жоош. А, болду, туруп берет экен мындай, туугандар, жоош экен. Колдорун деле мына. А, болду. Жоош. Кана, миниңизчи, бастырайлы эми. А, жакшы. Туугандар, аягы жеңил экен. Андыктан ат чапкан болсо байланышасыздар. Эми азыр семиз экен, көп чаппай эле коелу, а? Ака, азыр багууда экен да бул, а? Багууда. А. Чыгардым, бирок минип атам, азыраак минилген жылкы. А, бир өнөрлөрү барбы мындай? Кандай өнөрлөрү бар? Өнөрлөрүн ачыгын айтыш керек, мен улака чаап көрө элекмин. Өзү турушу ушул. Негизи улака тарбияласа болот экен, а? Болот. А, мына турушун караңыздар, туугандар. Бар жогу төп келишкен жылкы экен. Только тизгин менен да. А. Үйүрүчү, үйүрү? Үйүрү бар, үйүрдө жүргөн. Үйүрдө жүргөнбү? А, канча бийге коюлган экен? Оны точно билбейм. Үйүрдө. А, жакшы. Койгон экен. Мындай, туугандар. Тике жылкы экен. Моюндары кокойгон. Чөөкөр, туугандар. А, Польша менен дончак аргыны. Каймана ат койдуңузбу? Жок, кайман атын. Каймана ат койбодуңузбу? А, туугандар, каймана ат коюп аласыздар, алсаңыздар, кудай кааласа. Андыктан ат жаккан болсо байланышасыздар. Эми азыр баасын айтабыз. Баасын канча дейсиз, баасын? Баасын 8000 доллар. 8000 доллар. Кеми барбы? Бар. А, жакшы. Мына, туугандар, 8000 долларга бааланды. Жылкы жакшы жылкы. Баасын келишип дагы сүйлөшөт экенсиздер, кемитесиздер, баалашасыздар, соодалашасыздар. Андыктан шашылыңыздар. Тарбиялап алсаңыздар, жакшы жылкы болгудай, кудай кааласа. Нары бастырынчы, басын көрөлү, бир артынан чатка аяктарын көргөзүп коелу. Чаткаяктары мындай кенен экен, туугандар. Акыл эке, доставкасы менен да, доставка кыла бересиз, а, башка мамлекеттерге деле? Казакстан, Өзбекстан, келишсеңер, жөнөтүп бересиздер да? Келишсек, а, келишсек. А, болду. Мына, туугандар, 8000 долларга ушул чөөкөр баланды, туугандар. Туугандар, биз экинчи номердеги жылкыга өттүк. Экинчи номердеги жылкы дагы мындай чоң жылкы экен, туугандар. Азыр маалыматын алып беребиз ээсинен. Жоон жолпусунан келген сындуу жылкы экен. Акыл ака, бул жылкы жөнүндө маалымат берели эми элдерге. Жашы канчада? Жашы 3 асый бунун. Бул да 3 асыйбы? Породасы кандай? Порода тракен менен ошо эмне аралашкан, бир нерсе аралашкан жылкы бул. Тракен менен башка. Каяктан келди бул сизге? Россия, Россия. Россия. Россия менен иши кылып, Россиянын жылкылары менен тракенен аралашкан экен да? Ооба, тракен менен аралашкан. Жакшы. Жоон жолуп экен го, ака, бунун бою канча, бою? Бою 1,72. 1,72 чыгабы? 1,72. Мына, туугандар, өтө жоон, узун, бийик жылкы экен. 3 асый, туугандар. Бунун кандай өнөрлөрү бар, ака? Бунун Улагы жөнүндө маалымат барбы? Бунун улагы бар. Ана, өзүм чаптым былтыр. А, чаап көрдүңүз? Улагы жакшы. Жакшыбы, топко жакшы киреби экен? Жакшы. Жакшы. Чуркагандары кандай экен? Күлүк, аябай күлүк. Күлүкпү? Мына, туугандар, күлүк жылкы экен. Азыр чапсак болобу, болбойбу? Жок, азыр болбойт. Азыр багуудабы? Азыр багуудан мине элек да. Көптөн бери туруп калды дең, а? Туруп калды да. А, жакшы. Эми багып, дагы суутуп, анан кудай кааласа минсе болот экен да, чабып улакка. Азыр канча жем жеп атат? Азыр 12 килограмм жем жейт. 12 килограмм? Сары алты, кеч алты. Анда жебичи жакшы экен да? Жакшы, жебиши өтө сонун. Коробу? Короз. Туугандар, мындай сынына сөз жок экен. Сиздер дагы сындап көрүңүздөр. Эми эл таразы эл сынчы дейт. Лично мага турган турпаты жакты. Буту колдору таза мында. Тазабы ден соолугу? Ден соолугу таза. Жакшы. Мына. Бир өнөрү кандай, бир үйүрү барбы? Бар. Үйүрү дагы бар. Үйүрү дагы бар. Үйүрү дагы бар. Канча бие коюлган эми? Бул бир 12 бейге коюлуп жүргөн ат. Анда айгыры жакшы экен, а? 12 бие коюлса, туугандар, күчтүү ат экен. Мына, туугандар, төрт аягы ак экен, мындай. Кашкасы дагы бар экен, беш кашка экен, туугандар. Туяктарын көргөзөйүн. Эч бир жаракаты жок экен. Жара пара, тишик пишик көрүнбөйт. Омуроосу мынандай качок экен, туугандар. Мындай сериси дагы кең сери экен мындай. Үстү толо, ака? Үстү толо. Үстү аябай жакшы. Мына, туугандар, алыстан дагы бир тартып көргөзөйүн. Суутканга бир аз жетишпей калдык. Чабап көрсөтөт элек, аяк аябай жеңил. Чуркап берет, а, буюрса? Чуркайт, өтө катуу чуркайт. Жакшы. Убакыт алган Кайманатын иштери да жакшы. Бир бала деп койдуңузбу? Койгом, Шумкар. Шумкарбы? А, Шумкар. Шумкар, туугандар, мындай таза кыргызча кайманаты бар экен. Шумкар, туугандар, Шумкар жаккан болсо, класстан басыңыздар. Шумкарды эми кичине бастырайлычы, ака. Мындай немесин, басыгын көргөзөлүчү элдерге. Мына, туугандар, артынан дагы басыгын көргөзүп коелу. Чатка аяктары мындай жакшы экен. Бери, бери басып бериңиз. Жакшы. Бери, бери. Мына, туугандар, Шумкар деген жылкы экен. Эми баасын айтабыз азыр, туугандар. Акыл ака, эми Шумкардын баасын айтайлы, баасы канча дейсиз? Баасын 13 деп атабыз. 13 000 доллар. 000 доллар. А. Жакшы. Ала тургандар болсо, сүйлөшөбүз, түшүп беребиз. Кеми бар, а? Кеми бар. Доставка жардам берем дедиңиз. Любой жака, а? Мына, туугандар, 13 000 долларга бааланды Шумкар. Андыктан чала бересиздер. Ат жаккан болсо, туугандар, ат Фрунзе совхозунда турат, Бишкектин жанында жайгашкан. Андыктан шашылыңыздар, 13 000 долларга бааланды. Ушу менен биз чыгарышты жыйынтыктайбыз анда. Соодаңызга береке, Акыл ака. Ага, рахмат. Мына, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта ушундай эки сындуу чоң жылкылар болду. Сиздер менен коштошобуз. Кийинки көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.